Кененирээк маалыматты дагы толуктап алып берем. Ушундай кырылдаган ат менен абасы бир кездерде катуу чыккан деп калат эле го. Ошол көк атта ушинтип кырылдай беле же сен жаш белең анда? Анда мен жаш элем. Кырылдак боз ат деп калабыз го. Ал кырылдап кудду оозун ачып топко келгенде аттар жылып турат эле деп эле айта беришет го. Бүгүн палбанын аты тартылып атат, Мараттын, Чолок Терек айылы. Азыр байкап турсаңар, ушул аттын мен маалыматын жакшылап сиздерге жеткиликтүү кылып алып беремин. Кимге жаккан болсо, кабарлаша бересиңер. Палбан аттанып атат, азыр атты минип көрсөтөт. Кана, бисмилла рахмани рахим. Чоң ат экен бирок, э. Бастыр чинимин ары бери. Баскан турганын байкайлы. Тала жак өтөт окшойбуз. Кайта бер, бастыра бер. Болду, бери бура бер. Оңго солго буруп айда бересиң. Көрсөтчү ошентип, э. Арыгыраак окшойт. Айгыр пайгырдан келген, кандай болгон? Болду, кайта бер, палбан, келе бер. Сүйлөшөлү эми. Анда баштадык. Ассаламу алейкум, Марат палбан иним. Жакшысыңбы? Бүгүн бул атты сатууга коюп атабыз, иним, э? Маалыматын берели. Маалымат ака, 4 асы болду. 4 асы азыр данный момент. Үйдө жүрүп, кече бир 20 күн ашык болуп калды кармаган. Айылда жүрүп келдим. Жакшы. Улагы кандай, иним? Улагы зор, ака, былтыр кышта алгам. Кышта алып. Кышы менен чаап. Ошо аркан кутулуп кетип, калды автобус убакта. Мына арттыбы? Ошо менен жазда үйргө салдым, үйрдүн кармаганыбызга 20 күн ашып калды да. Жерде туруп калды. Семиз эмес, арык бирок. Ушу арыгыраак экен. Арык. Бою канча чыгып калат, Марат? Бою бир 60тын үстү да. Точно аргын да. Аргындашкан. Шахтын жылкысы алган. Бунун тезби? Өтө тез ака. Жаздан бери мингем, бүгүн минип чыктым. Кичине кырылдап атат, да? Сако болуп, сакодон кийин ушинтип кырылдап калды да кичине. Кичине кырылдайт. Баягы кырылдап буулуп суулуп калбайт. Бул башталгандарын байкап атасыңарбы? Азыр дагы мен силерге кененирээк маалыматты дагы толуктап алып берем. Бул белин, бели башын, мойнун барып. Кечке кырылбайт, кичине эле кырылдайт. Чуркаганда буулбайт. Жок. Жакшы экен. Анда буту колу тазабы? Буту колу таза. Ден соолугу мыктыбы? Жакшы экен. Иним, баасы канча, Марат? Баасын билбей деле калдым, ака. Мен өзү портерге алмаштырып алгам. Портерге алмаштырып алгансың. Сүйлөшөт экен да анда? Баасын сүйлөшөбүз да. Бир портерге алган экен. Сүйлөшө берет экенсиңер да. Төштү карачы. Чоң пулга келген да. Эми ачык айтып эле ачык сатам да, ака. Жакшы экен. Баягы ар ким ардеке деп жазып керек жок. Улагы, айгыр улагы гарантия. Улагы гарантия. Жакшы экен. Бирок тез экен аты. Азуулары чоңугун карачы. Кабагын, жаагын байкап турсаңар. Бул жөн эле оозун тартып турмуш, мындай ачат. Могул жерден деле үстүн астын көрсө болот. Жакшы экен. О төштүн кененин карачы чоңдугун. Туяктары түздөгүн эмеге туруп калды. Бир араак түздө. Чукурга туруп калат да, болду. Тырмактар дагы өсүп кетиптир, э? Өсүп кетти. Ошо аркы жагы эме болгонбу? Тебеленгенби былтыр? Мол жери. Тирсектин үстү, Машинага чыгып атат. Аркасы эмне болгон? Аркан кыйган, мунун артында да турат. Анын аркан кыйып койду. Келгенден кичине бир. Жумада арканга эмне бетеги аркандан. Жакшы экен. Нары жака бастыр, синим, арт жагында тарталы. Чоң ат экен бирок. Болду, кайта бер. Ушундай кырылдаган ат менен абасы бир кездерде катуу чыккан деп калат эле го. Ошол көк атта ушинтип кырылдай беле же сен жаш белең анда? Анда мен жаш элем. Кырылдак боз ат деп калабыз го. Кырылдак боз ат деп калса, чоң боз ат. Ошону мени көрүп. Ал кырылдап, кудду оозун ачып топко келгенде аттар жылып турат эле деп эле айта беришет го. Мына ушул. Бир портер болсо ошондо 600-700 миңге алган болуп калабы? Портердин баасы ошондой да. Ошонун үстүнө бересиңерби же астына бересиңер, иши айтор сүйлөшөт экенсиңер да. Болду, иним, кайта бер. Маке, номерди айталы: +996 773 32 32 03 33 номуру. Чолок Теректе. Ушу палбандын аты. Аттын чоңдугун, мойну башын, узундугун баарын байкап атасыңар. Жанына келсең дагы чоң ат экен бирок.